Ассалому алейкум, туугандар! Эки кулун сатууга чыкты, кара кашкалардан эки кулун тең. Анан ата теги каны жакшы жылкылардан. Азыр бул тай боюнча бирөөнөн баштап маалымат бере берейин, туугандар. Стойкаларын карагыла, кулун, туугандар. 5 айдын тегереги болгон кулундар экен. Куштуктары жаныбар, жеңил тай экен, кара түстө экен, капкара аркаңкы эки бутак. Мынакей, туугандар, тайды көрүп турасыңар, өтө сындары келишкен, мүчөлөрү дагы жакшы экен, чоңдуктары, бойлору дагы жакшы. Мунун тегин атазы боюнча айтып кетсем, туугандар, атазы азыр улакка чуркап жүрөт Аксыда. Атазынын бою 1.60тын үстү, туугандар. Мынакей, кашкалардын жарашканын карагыла, эки буттун актыгын, өңү дагы чум кара экен. Бул биринчиси болду, азыр экинчисин көрсөтөбүз, туугандар. Тайдын арка жактарын да көрсөтүп кой. Ден соолуктары, кудай кааласа, жакшы, экөөнүкү тең. Беркисин жана кылыңчы. Мына, туугандар, экинчи кулун, бул экинчиси. Бул тайдын дагы айгыры ошол тайда, экөөнүкү бир айгыры. Мунун бойлору бийигирээк. Айдап коеюнчу, бияка буруң эле. Баштары ушундай кое бериң, токтоп туруң. Тоголок кашкасы бар бунун, буттарында агы жок, тоголок кашка. Буттарын көргүлө, туугандар, кулундун буттарынын жоондугун. Кимде ким каны таза, теги жакшы тай издеген болсо, туугандар, жаныбар кулун. Бул арыгыраак экен кулун, буттары бакубат экен бул тайдын. Жоондуктарын карагыла, кашкаларын карагыла, келишкен узундуктар. Бул эң чоң ушул, туугандар. Бааларын айтсак, туугандар, 45 миңден экен баалары. Бул, туугандар, кимде ким алса, утат азыр бул тайлар, туугандар. Дагы бир аз убакыт өткөндөн кийин бул тайларды ал акчага таппай каласың. Номерлерин жазабыз контактка, ошол жака байланышып соода кылыңыздар, туугандар, жакканын сураңыздар. Азыр тай эзинин эки тайын тарттык, мындан башка дагы эки тайын тартканбыз. Ушунун баарын сурай бергиле, жакканын жөнөтүп соода кылгыла, туугандар. Мына ушул болду тайларыбыз.